Сүйүн Өмүрзаковдун иниси прокуратура кызматкери Улукбек Өмүрзаков кармалды. Бул тууралуу Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитети билдирди. УКМКнын маалыматына ылайык, Ош облустук прокуратурасынын кызматкери Улукбек Өмүрзаков облус аймагындагы көмүркенин рейдерлик жол менен басып алууну уюштурушу мүмкүн деген факты боюнча кармалган. Ага Канназар Ыдырысовдун кайрылуусу себеп болгон. Ыдырысов Садыр Жапаровдун 3 ноябрдагы Ошто эл менен жолугушуусунда Өмүрзаковдор акчалуу кишилерден үлүш алып турганын айтып, бул маселени чечүү суранган. Баштапкы иликтөөлөрдө Мухаммед Умар спорттук клубунун кызматкерлери кирген адамдар тобу 2020 жылдын январында жол чырак жоопкерчилиги чектелген коомдун көмүр казган карьерине кирип барып, ишкананын өкүлдөрүн ал жерден чыгарып коюшканы, атайын техниканы басып алып, мыйзамсыз кен казганы, анда салык жана башка социалдык төлөмдөрдү төлөбөй 82 миллион сомдон ашык суммада көмүр казып иштеткени аныкталганы да айтылган. Ведомстволор аралык тергөө тобунун иликтөөсүнөн кийин Улукбек Өмүрзаковдун Ыдырысовго тиешелүү кенди рейдерлик жол менен басып алганы аныкталган. Кийин бул ишке катышы бар деп дагы 3 адам кармалган. Андан соң Улукбек Өмүрзаков басма сөз жыйынын куруп, өзүнө айтылып жаткан дооматтарды четке каккан. Эске салсак, 6 ноябрда УКМК Улукбек Өмүрзаков суракка чакыртылганын, анын үстүнөн иликтөө жүрүп жатканын билдирген болчу.